Эртең мененки эрте туруу, эртең мененки эрте ишти баштоо, эртең менен эрте соода кылуу, мисалы, бул ошонун аркасында береке бардын белгиси. Аалымдардын айтышы боюнча, эртең менен эрте турууда чоң беш пайда бар дейт. Биринчи пайдасы: ал адамда сергектик пайда болот. Экинчи пайдасы: ал адамдын жашоосунда максатына жетүү оңой болот экен. Үчүнчү максаты: ал адамдын ден соолугу бекем болот экен, пайдасы. Төртүнчүсү: Алла Таала анын ар бир тапкан нерсесине береке берип коет экен, бир тыйынга дагы. Бешинчиси болсо, Алланын берекеси менен күнү узак болот экен. Күнү узак болот экен дегени, ошол күнү берекелүү болот экен, баары нерсе жетише турган болот экен. Демек, машалла, бул жерде дагы бир сонун сөз бар. Кандай сөз? Кандай сөз бул? Сиз менен биздин эртең мененки турушубузга бир себеп болгон бул периштелер экен. Бир шайтан бар экен. Ал качан биз багымдат намазы келген мезгилде биздин көзүбүзгө үйлөп: «Дагы али убакыт бар, жата тур», — дейт экен. Экинчиси болсо, кулагыбызга заара ушатып, азанды узбаганга аракет кылып, толо өзүнүн заарасын ушатып салат экен. Ошентип адамдар багымдат намазын уктап калат экен. Периште болсо келип, качан азанчы «Хайя ала салах» деп айтканда, анан ошонун ичинде эмне экен? «Ассалату хайрун минан наум», эй, намаз сен уктап аткан уйкудан жакшы, тур деген мезгилде периштелер: «Адам, эй, адам балдар, тургула, тургула», — деп периштелер жар салып турат экен. Мына ошол мезгилде короздор, периште укпайбыз да, анан короздор анан кийин анан баягы үнүн сала кыйкырып баштайт экен. Үнүн сала кыйкырып баштап, сиз менен бизди намазга ойготот экен.